Ассалому алейкум, урматтуу Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин мекендештер, амансыздарбы? Бүгүн 2019-жылдын 13-июлу, суббота. Биз Ош шаардык борбордук унаа базарындабыз. Бул чыгарылышта сиздерге Портер, Лабо, Спринтер суроолор боюнча түшкөн автоунаалардын бааларын билип бермекчибиз. Биздин канал менен чогуу болуңуздар, акырына чейин көрөбүз. Бул өзүңүздөр көрүп тургандай, Портерлер уже толуп калыптыр бүгүн эле. Баалары кандай? Акырына чейин көрүңүздөр. Бул жерде Mazda Портерде эле экен, оң рулдуу автоунаа экен. Mazda Bongo дейт, 2003 жылы чыгарылыптыр, 2,2 объем, без турбо, 3000 доллар деп жазып коюптур. 0555 47 91 59 же болбосо 0702 58 70 24 номерине байланышсаңыздар болот экен. Портерде эле экен бул. Эскерте кетебиз, оң руль. Mazda Bongo. Жүк унаасы. Портер 2 үлгүсүндөгү автоунаасын сурагандарга, Портер 2 экен, наращкалар азыр жок экен, бирок бар экен. Наращкалары менен 2013 жылы чыгарылыптыр, 2,5 объемдо, 02 020 номерде турат. Баасы 650 миң сом, кеми бар дейт. 0550 23 10 11 же болбосо 71 менен 19 18 97 номерине кайрылыңыздар. Портер 2 десеңиздер. Салон Nimalarni avlodlari bor qo'yilgan. Салондорун дагы көрсөтүп кетсек. Таза минилген автоунаа экен. Пробегин дагы айт. А пробеги 272 400 километр болуптур. 2003 жыл дедиңизби? 2003 жылы чыгарылган Портер бир свежий Портер экен. Өзү дагы таза окшойт, а? Көрүнүп турат. Варианттары барбы, жокпу мунун? Варианттары жок экен. Эми канчага берип бересиз? Канча деп атасыз? Канчага берип бересиз муну? 452 беребиз. 450 миң сомго беребиз дейт. Мындай свежий Портер издесеңиздер, номерин дагы айта кетсек. Кайсы эме бул? 556 0 0556 556 15 30 10. 15 30 10 номерине кайрылсаңыздар болот экен. Салондорун да бир аз көрсөтө кетсек. Салондору дагы бул өзүңүздөр күбө болуп тургандай эле таза экен. Черный кожаный салон, черный. Пробеги оригиналбы? Оригинал, оригинал. 275 миң километр экен пробеги болсо. Мына свежий Портер издегендерге. Бул жерде дагы бир Портер турат. Мындай жасап коюптур. 2001 жылы чыгарылыптыр. 2,5 объемдо. Кожаный салон экен салону. 350 миң сом деп жазып коюшуптур. 557 менен 26 48 24 же болбосо 70 менен 26 48 24 номерине кайрылсаңыздар болот экен. 350 миң сом дейт. Үстүнү мындай тыныке менен жасап коюшуптур жаап. Бул жерде бир скаттуу Портер турат. Будка Портер 2007 жылы чыгарылыптыр. Баасын жана сураганыбызда 280 000 деди эле. 0703 16 50 32 же болбосо 77 менен 77 65 77 номерине чалсаңыздар болот. Бут капортер издегендер. Портер 1. Мынтип лабо катарларга келсек, лаболор тизилип турат, бирок биринин да ээси жок. Бааларын жазып коюшпаптыр. Ошондуктан лаболорду тартпадык бүгүн. Эртеңки чыгарышта тартып көрсөтүп беребиз бааларын лаболордун. А бул жерде бир гигант турат. Мерседес 93-жылы чыгарылыптыр, 811 Мерседес, 370 000 срочно деп жазып коюптур баасыны. Экраныңызда көрүп турган номерлер менен байланыссаңыздар болот экен. Кабинасы кызыл. Өзүңүздөр жакшы түшүнсөңүздөр керек мындай автону издесеңиздер. Бортовой экен. Газол, Газель автоунаасын сурагандарга, дизель, чыгарылган жылы 2012-жылы чыгарылыптыр. 11 декабрь, 11 декабрь 2012 деп жазылыптыр. Баасын канча дедиңиз эми мунун? 350 деп сурап атам. 350 миң сом сурашып жатыптыр, 350 миң сом. 2.8 объем, дизель. Экранда көрүп турган номерлери менен байланыссаңыздар болот. 552 22 57 63 же болбосо 0 222 05 09 23 номерине. 350 миң сом дейт мына. Газель грузовойлордон тартып кой дегендер бар. Ошолор үчүн. А бул жерде болсо Mercedes Benz, мына жети орундуу дубль кабина экен. Жүк автоунаасы турат. Мына спринтерлердин эле эми грузовой экен да бул. Грузопассажир. Грузопассажирный мерс экен. Баасынын канча дедиңиз, аба, эми? 500 дедим. 500 миң сом дейт баасыны. Mercedes Benz 812, 99-жылы чыгарылыптыр. Механика, 2.9 грузовой, жети орундуу. 0702 19 77 10 же болбосо 71 менен 08 89 56 номерлерине байланыссаңыздар болот. Мерседес сапог сурагандарга, мындай пассажирный, 89-жылы чыгарылыптыр, 2.7, 150 миң сом деп жазып коюптур. 0551 19 93 00, 0700 22 41 00 номерине чалыңыздар. 150 миң сом дейт бул Мерседес сапогдун баасын. Жанында да сапог турат. Бул да 89-жылы чыгарылыптыр, 2.3 объемдо. Баасыны жазбаптыр булар. 1551 менен 90 31 90 номерине чалып байланышыңыздар же экранда көрүп турган сапог издегендер. Мындай эле өзүңүздөр көрүп тургандай автоунаалар көп экен, бирок ээлери жок экен. Мына номерлерин дагы, бааларын дагы жазбаганына байланыштуу бүгүн анча тарталган жокпуз. Сиздерге буюрса эртеңки чыгарылышта көбүрөөк кылып тартып беребиз. Портерлер турат тизилип эле, ээлери жок бирок. Ошентип спринтерлер жакка өттүк. Спринтерлер жакка өтсөк деле, бул жакта деле ээлери жок көбүнүн. Ошондуктан Ош кабардын көрүүчүлөрү, комментарийлерди, сиздерге кайсы автоунаалар керек болсо, өз ойлоруңуздарды комментарийге калтырсаңыздар, биз эртеңки базар күнү, 14-июль күнү, тактап айтканда, Ош шаардык борбордук базарынан сиздерге эртеге тартып беребиз комментарийге калтырган автоунааларыңыздарды. Саламатта калыңыздар.